Борбордук шайлоо комиссиясында жумушчу топ атайын жыйын өткөрүп, буга чейинки келип түшкөн арыздар боюнча кандай чаралар көрүлүп жаткандыгы тууралуу толук малымат берди. Жыйынга Бишкек шаарынан сырткары бардык облус райондордун ички иштер бөлүмдөрүнөн өкүлдөр катышып, ар бир райондогу катталган арыздар тууралуу кабарлады. Шайлоого карата үгүт маалында Сузак, Алай, Ноокат, Ноокен, Нарын, Ак-Суу райондорунда бир мандаттуу жана партиялардан катталган талапкерлер боюнча Мыйзам, бузду деген арыздар келип түшкөн. Жыйынга катышкан ички иштер министрлигинин орун басары Октябрь Урмамбетов азыркы тапта бардык катталган доо-арыздар боюнча териштирүү иштери жүрүп жаткандыгын билдирди. Иликтөөлөрдүн жыйынтыгы менен тиешелүү чаралар көрүлөт. 24 ноябрь күнү аталган Ыйман Нуру саясий партиясынын үгүттөөчүлөрү шайлоочуларды сатып алуу фактысы боюнча Ош шаарында катталган ЭППга жүргүзүлгөн ыкчам чаралардын натыйжасында Ибрагимова Мухаббат Авазбековна, ошондой эле Убулова Наргиза аттуу жарандар кармалып, тергөө кызматына камсыз болгон. Аталган жарандардан тергөө учурунда шайлоочуларды сатып алуу максатында акча каражаттарын шайлоочуларга тараткандыгы боюнча факт аныкталып, буюм далилдер алынган. Тергөөгө камсыз кылуу иш-чаралары жүргүзүлүп, үстүнөн издөө иш-чаралары жүргүзүлүп атат. Анын айыбы сырттан угузулуп, издөө иш-чаралары жүргүзүлүп атат. Мен ойлойм, Маматжанов Нургелди кармалгандан кийин ошол Ыйман Нуру партиясына канчалык деңгээлде тиешеси бар экени аныкталып, сиздерге жообун беребиз.